hormatlı biznes partnerler, bizden günümüz şu Putman gün partnerler mi ne başlattı çındığında. Ben Faberlik'te özümde çakır olgam, başka şöyle, ben özümcüyle liste de polçum. Göl akça tapsam, bürak mütür, yoldan tava alışı mesle etelim. Göl akça tapsam, akurjenye bolso, esalı boyuna oturgan dip. İyi, özümde östürk tursam dip. Özümcüyle oşu o geler etelim, yegedir. Oşu dekrette oturgan uçurda, Faberlik'e çakırdı, geldim. Бирок, сразу эле мен иштейм деген жокмун. Мен сата албайм. Мен өзүм үйдө отурсам кайдан сатмакмын дедим. Жок, сатпайсың деди. И келдим. Группада активность башталды. Ошол күндөн баштап эле мен группага ушунча көңүл бурам да, себеп мен өзүм группадан жанганмын. Группада адамдардын иштегенин көрүп, кызыгып иштеп калганмын. Азыр мен көлгө биринчи жолу кетип атам. Көлгө биринчи жолу кеттим. Бул дагы Фаберликтин жардамы менен болду. Буга чейин Дубайга дагы барып келдим. Ал дагы биринчи саякатым болду. Наталитин саякатын утуп алып, мына үйдө отуруп, эч жака чыкпадым, эч жака барбадым дегендер, азыр мына эфир аркылуу көрүп аткандар, силердин колуңардан келет, биздин колубуздан келаткандан кийин эч жака чыкпадым дегендер, давайте сиздер дагы биздин катарыбызга кошулуңуздар. Өтө сонун, мына кечээ эле элестетип жүргөн нерсе бүгүн уже болуп атат да. Элестетиңиздер, болот, колуңуздардан келет. И бир эле көл эмес, дүйнө кыдырабыз, Кудай буюрса дүйнөнү кыдырабыз. Анан наставниктерине, Мирлан Батырхановго чоң ыраазычылык. Азыркыга чейин видеолорун көрүп, видеолорун күндө группага таштаймын. Себеби ар бир кадамыбызга кадам сайын үйрөтүп койгон сонун видеолору бар. Ошол менен өссөңүздөр болот. Акчам жок, мен салкка катышканы дегендер, мына бекер салк бар, ошол менен өзүңүздөрдү өстүрүңүздөр болот. Ийгилик барыңыздарга.